Ош шаарында кычыраган кыштын күнү жылуулук ишканасынын жетекчиси кызматтан бошотулду. Ага өзү жазган арызы себеп болгон. Бирок коомчулукта Оштогу жылуулук системасынын жакшы иштебегендигине нааразычылыктар айтыла баштаган болчу. Деген менен жетекчиликтин алмашуусу тармактагы айтылган көйгөйлөргө чекит коёр үгүмөн. Анткени жаңы келген жетекчи дагы жылуулук берүүдөгү мүчүлүштүктөрдү жоюуга убакыт жана каражат керектигин айтууда. Эми булардын ою туура болгон. Себеби өзүбүздүн ичибизден болсо ушуну дагы мындай быйылкы сезон деп коет, бул өзү баягы сезон гана да аябай элдер менен тыгыз мына биздин Ош шаарынын тургундары менен иштешет экен да. Ошого булардын мындай ою болгонго деп ойлойм. Кыла турган иштери көп экен. Ушу ыйла эле бере тургандар экен. Кудай каласа кийинки 2021 жылга кудай берсе аткарыла турган иштер көп экен. Ушуларды аткарабыз деп азыр пландап атам эми баары Алладан. Өз арызы менен кызматтан кеткендердин катарын шаардын биринчи вице-мери Сайыпжан Турдиев толуктады. Ал бул кызматта 2 жылдан ашуун эмгектенди. Анын ордуна салык тармагындагы жетекчилик кызматтарды аркалап келген Жылдызбек Турганбаев дайындалды. Ошондой эле Ош шаарындагы муниципалдык транспорт башкармалыгынын жетекчиси Талант Капаров дагы өз арызы менен кызматтан кетип, кийин Борбор калаага которулганы маалым болгон. Ал эми үстүнөн кылмыш иши козголуп, УКМКнын убактылуу кармоочу жайында жаткан спорт жана дене тарбия комитетинин төрагасы Кылыч Саркарбаевдин кызматтык мэриядан түзүлгөн атайын комиссия карап жатат. Жетекчилик кызмат бирөө келет, бирөө кетет. Муну туура эле түшүнүш керек. Булар саясатчы эмес, мына саясатка байлайын десең, булар саясатчы эмес да. Чөбүн аткаруучу бир мамлекеттик кызматкер. Ал эми Кылыч Саркарбаев боюнча, Кылыч Саркарбаев ошол иштеп отпускадан жаңы эле чыкканда кылмыш иш козголуп камакка алынды. Ошол азыр атайын комиссия карап атат. Жарандык активист Айбек Таалайбек уулу жаңы дайындалган жетекчилердин бири да конкурстук негизде келбей, бир адамдын дайындоосу менен чечилгенин айтат. Мына ушундай эл менен тыгыз иштей турган атка минерлер ачык конкурстун негизинде дайындалса, эл арасында ар түрдүү ушак айыңдар айтылбайт болчу дейт. Келерки жылдан өлкө башына келчү жаңы бийлик кадр дайындоодогу мына ушундай мүчүлүштүктөрдү эске аларына үмүт кылат. Ошондой эле конкурс дегенде тест же суроолор эмес, тармакта кантип жөндөп кетчү идеялары тууралуу сынак болсо, кесипкөй кадрлар тандалмак. Муну ал жетекчи кызматтан өз арызы менен кетти. Бирок бул жерге келип кызмат кылууну эңсегендер ачык конкурска мынал күнү саат мынанчадан мынанчага чейин кабыл алабыз десе, ошол жерде адистер бар. Мисалга өзүнүн амбициясы бар, өзүнүн акыл эси менен сүйрөп кете турган жетекчилерди алып келмей сайын мамлекет дагы, ошол шаардын да службасы, жалпы эле министрлик, ведомство бардыгы оңоло албайт да. Эске сала кетсек, октябрь окуяларынан кийин убактылуу бийликтин эл менен жолугушуусу учурунда дагы аймактардагы айрым жетекчилердин ишмердүүлүгүнө нааразычылыктар айтылган. Мындан ары дайындоолор ачык конкурстун негизинде болсун деген пикир алгач ошол жыйындарда козголгон болчу. Роза Акматжан кызы, Бекмамат Султанов, 7-канал, Ош.